Кыргыз урууларынын эң таанымал сапаттары. Экинчи бөлүк. Адыгине: сыртынан токтоо, ичинен оттой. Талашып тартышканды жактырышпайт, жөн гана жасап салышат. Эгер алдыга бет алышса, аларды токтото албайсың. Тагай: бул урууда сөз кылычтан да салмактуу. Чечендик, көрөгөчтүк жана ички кайраттуулук. Алар жетекчи болуш үчүн кыйкырбайт, артынан ээрчитет. Нойгуттар: эркин, ыкчам жана күтүүсүз болушат. Алар менен дос мамиледе болгон жакшы. Моңолдор: алар кечки жылдыздардай, дароо көзгө уруна бербейт, бирок туруктуу жана көпкө жаркырап турушат. Берилген, сабырдуу жана акылман болушат. Жетиген: тең салмактуулук жана адилеттүүлүк. Алардын чечимдери так, аракеттери ойлонулган жана салмактуу. Ар бир уруунун өзүнө таандык күчү бар. А сиз ким экениңизди билесизби? Тиркемени жүктөп алып, өз урууңузду табыңыз.